Саламатсыздарбы, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү! Менин фамилиям Жумагазиев, атым Канат. Ушул Бишкек шаардык ички иштер башкармасынын башчысы болом. Анан кечээ күнү дагы жолугушуу болуп өткөн, ошол жерде дагы бир кыскача бир маалымат бергенбиз. Анан бүгүнкү күнү ошол кечээ айтып кеткендей жана топтор иштеген, ошол топтор түзүлүп жана шектүү болгон жарандарды издеп, издөө иштери жүрүп, чынын айтканда, ушул кайсыл жерге барышы мүмкүн, кимдер менен карым катнаштары бар, достору болобу, туугандары болобу, ошол баардык адрестерин таап, чынында өзүбүздүн ушул оперативдик иш чараларды жүргүзгөнбүз. Ошол себептен анан туугандары менен да сүйлөшүүлөр жүргөн. Жанагы өзүңүздөр билгендей, улуу агасы бар. Ошол улуу агасы менен кабинетке чакырып, сүйлөшүп, ошол түшүндүрмө иштерин жүргүзүп, анан ошол себептен ошол бүгүн түнү саат 4тө ушул агасы чалды мага, чалып, ушул алып келдим деп. Анан бүгүнкү күнү экөө тең ушул шектүү жарандар тергөө бөлүмүнө өткөзүлүп берилди. Микрофондун үстүнөн кагаз. Стоп. Болсом, уруксат этиңиз. Вчера в 4:30 были доставлены вот наши двое подозреваемых, братья Бабшевы. После доставления к следователю в отношении них они были направлены в четвертую горбольницу для произведения медицинского освидетельствования. Вот. И в 6:00 Сейдбеков Калыс, 99 года рождения, был водворен в ИВС по статье 98 УПК Кыргызской Республики. В 6:30 в ИВС ГУВД города Бишкек был водворен Бабшев Джанабек, 1985 года рождения. У них есть свой адвокат, который представляет их интересы, защищает, это Медетова Динара. Вчера мы беседовали, вот, и на сегодняшний день следствие по делу продолжается. Сиз айттыңыз, ошо агасы чалды, байланыш милиция кызматкерлерин күтүүсүз уктап жаткандай туруп атат бөлүмүндө. Жок, эми бул кечээ күнү гана эмес, буга чейин дагы сүйлөшүүлөр жүрүп аткан. Кечээ күнү алып келебиз деп убада беришкен, андан мурда күнү алып келебиз деп убада беришкен. Бул күнүгө ошол сүйлөшүүлөр жүрүп, ошол агасы менен мен өзүм байланышта болуп турдум. Анан ошол таңкы 4тө чалып, ошол чалып айтты, ушундай ушундай инилерибизди алып келдик деп. Анан тергөө башчысын көтөрүп, тергөөчү келип, ошол тергөө бөлүмүнө өткөзүлүп берилди. Суроо берсек болобу? Буга чейин сиздер кылмышкерлердин каерде жашырынып жатканын билбейт болчуңуздар да. Агасы кандай байланышып атты? Эгер байланышкан болсо, телефондун таблиограммасынан каерде жүргөнүн билсе болот эле да. А сиздер дайынсыз деп аттыңыздар да. Сиздер сүйлөп атканда микрофонду жылдырып жылдырып турасыздар өзүңүздөр эле, э? Биз камерада тоскоол болуп атабыз. Если можно, Интересно следствию деп айтып койсоңуз. Угулбай, звук жок деп жатышат. Бул суроого мен мындай деп жооп берем. Бул азыр тергөө жаңы башталды. Бир 10 күнгө деле чыга элек. Бул суроолорго пока биз жооп бере албайбыз, анткени бул атайын тергөө амалдарынын ичине кирип кетет. Ошон үчүн убакыты келгенде биз ал боюнча да комментарий берип коебуз. А кечээ күнү сиз айтып жаттыңыз, агасы менен сүйлөшкөндө аларды билбей жатабыз деп. Оперативдик иштер көп эле жүрдү, көп эле оперативдик иштер жүрдү. Эми баардыгын биз айта албайбыз да. Ошон үчүн биз дагы карап аттык да, ошол кылмышкерлерге маалымат кайсы жетет, кайсы жетпейт. Ошон үчүн биз дагы ошо оперативдик иш амалдарды жүргүзүп, кээ бир маалыматтарды берип аттык. Мына бүгүн. Азыр ачык айтып атпаймынбы, менчи, ошол чынында агасын чакыргам, агасы менен сүйлөшкөм, бир эки жолу эмес, үч төрт жолу сүйлөшүп, анан ошонун негизинде бүгүнкү күнү мына түндө алып келип отурат. Эч кандай сүйлөшүү болбоду беле? Мындай күнөөсүн жеңилдетүү үчүн аларды өздөрү келгиле деп бир сүйлөшүүлөр болбоду беле? Жок, бул жерде эч кандай күнөөсү жеңилдетилбейт. Мына коюлган берене бойдон ушул боюнча эле тергелет, ушул боюнча сотко кетет. Бул жерде эч кандай күмөн санабаш керек, бул жерде бир жеңилдетүү болот же кандай бир эме болот депчи. Можно вот на русском, да, это явка с повинной будет являться? Нет, не будет. Ну, на вчерашний день, на сегодняшний день явки с повинной не было, не поступала явка с повинной. Мало того, оба подозреваемых на сегодняшний день и адвокат, они от дачи показаний отказываются. То есть это не будет явка с повинной? То, что Нет, это явка Нет, с повинной это не не будет. поступала. Явка с повинной Это не будет считаться явкой с повинной. Ну вот смотрите, они пришли сами. Какие меры предприняла милиция, чтобы их задержать? Ну, я же говорю, милиция многие меры приняла, много оперативно разных мероприятий провели по всем адресам. Практически шли по следам, практически. Где они могут быть, закрыты были все, выставлены сторожевые карточки на границе. И по всем местам, где они могли быть, появиться. И вот это тоже послужило результатом того, что они сами пришли. То есть они чувствовали, что вы день ото дня на них выйдете, поэтому сами Ну, конечно, решили сами явиться. Практически весь город мы привлекли, все районы, и не только здесь по городу Бишкек мы проводили работу, и в других регионах тоже проводили работу. Все-таки объясните, если они пришли сами, то почему это не явка с повинной? И как так получилось, что они пришли? Вот камеры журналистов, да, снималось все полностью. Микрофон Ну, можете подвинуть? Ситуация странная. Мы можем- Но явка с повинной – это процессуальный документ. Если бы они обратились с явкой с повинной, то у них был адвокат на тот момент. Они бы обратились к нам, к следователю, к процессуальному лицу. Мы бы это в надлежащем виде оформили. Но, однако, явка с повинной не было. Мало того, я же говорю, мы предложили первичный допрос. Вот сегодня с утра в соответствии с Уголовно-процессуальным кодексом. Однако адвокат вот и сами наши подозреваемые на сегодняшний день пока от дачи показаний отказываются. Я понимаю, но Это уже говорит о том, что никакой явки не было, о том, что они были вынуждены сюда прийти. Ну, были журналисты на месте, которые снимали все это. Я не думаю, что руководство ГУВД было не в курсе и не санкционировало съемку внутри ГУВД. Это по меньшей мере странно. Ну, по поводу того, что участвовали журналисты, по этому поводу, это было в ночное время, когда они зашли, то уже в кабинете следователя, вы, наверное, видели, там уже он запретил дальнейший этот и выпроводил журналиста, а так они во дворе находились, там родственники находились, ждали за территорией. Вот, и только адвокаты остались и сами подозреваемые, и с ними вот первоначальные беседы проводились. Нет, подождите, но они же в кабинете у следователя уведомление о подозрении снимали, то есть, соответственно, без разрешения они не могли этого сделать. Вообще, как они зашли на территорию ГУВД? Ну, по этому поводу вот наш следователь тоже говорит о том, что съемки он не заметил никаких аппаратов, чтобы снимались. Вот это тоже был вопрос, каким образом произвели съемку. Но адвокат был в кабинете, помощник адвоката был, двое подозреваемых были и сотрудник уголовного розыска. Извините, а в начале же видео видно, что когда записывают фамилию, там оператор представляется. Фамилия, Да, имя и журналистам. Жолбарак ТВ. Это как-то уже говорит, что следователи знали о присутствии журналистов. Нет, следователь не знал о присутствии журналистов. Это мы потом узнали о том из видеоматериала, который был опубликован. То есть, получается, человек, который записывал фамилию, не передал следователю о наличии оператора? Да, так получается. Да. Следователь не в курсе был, что там журналист был. После этого всех лишних людей выпроводили. Следствию сейчас известны причины вообще их нападения? Вот да, это очень интересный вопрос. Этот вопрос тоже нас в первую очередь интересовал. И, В будущем сообщим. Да, на сегодняшний момент, я же говорю, наши подозреваемые Показания пока не дают. Вот. И, конечно, мы об этом потом в будущем вам посвятим вас. А потерпевшие какие дали показания? Ну, потерпевшие у нас, потерпевшие дают пока, во-первых, один потерпевший, он сейчас не может давать показания, второй тоже в таком более средне-тяжелом состоянии. Вот, показания они дают, что там находились, проходящие мимо них, они находились рядом, втроем. Вот один из них заходил в магазин, потом один из подозреваемых находился в автомашине, второй из подозреваемых тоже заходил в магазин. Когда выходили, проходили мимо, у них словесная перепалка получилась, и на этой почве драка началась. Вот здесь тоже присутствует супруга потерпевшего, которая вот в больнице лежит, родственники. Тоже можете задать, в принципе. Они тоже дадут показания. Милиция туугандары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп кармаганы туура беле? Ошол туугандары кайсы жерде болгонун барып өзүңүздөр эле оперативдүү түрдө кармагандарга мүмкүнчүлүгүңүздөр барбы же сөз? Издөө иштери токтогон жок, издөө иштеричи. Анан биз деле жатып алган жокпуз да, туугандарына ишенип алып келет экен депчи. Издөө иштери токтогон жок, бүгүнкү күнгө чейин издөө иштери жүрүп атты. Жана алдыда айтып кетпедимби, ошол түзүлгөн топтор, ошол биздин түзүлгөн топтор региондо, Бишкек шаарында, баардык жерде иштеп атат. Анан ошол бүт бара турган, каяка барышы мүмкүн, ким менен жолугушу мүмкүн, анан бүт баарын жаба баштадык да бизчи. Адрестери ким болот, тууганы болобу, досу болобу, там кандай адамдар болот, ошонун баардыгын, границаларын баарын жаап, анан ошентип бүт жакты жапкандын негизинде анан биз да ойлоп атабыз, буларды вынуждать эттик бизчи. А можете прокомментировать, пожалуйста, вот вчерашний случай? Мужчину избили сотрудники милиционеров, которые В 11-м, В 11-м микрорайоне. Да. Ну, по данному факту в Октябрьском РУВД зарегистрирован РПП, проводится расследование. По этому же факту СВР МВД Кыргызской Республики проводится также служебная проверка. Пока только вот это могу Не сказать. подтвердили, что там с участием милиционеров? Нет, пока я не обладаю информацией подробно, поэтому ничего сказать не могу. Жана секирип кеткен кыз боюнча. Можно уточнить, вот двое Сейчас, задержаны, подождите. которые ночью, да? А они Которые задержаны, подозреваемые, они есть, они родные братья. Родные братья, несмотря на то, что у них фамилии разные, но они родные братья. А скрывались где? Не сказали? Вот я же вам говорю, что мы пока от них показаний письменных никаких получить не можем. А эмнеге алар азырынча жооп бербей жатышкандыгына кызыгып атасыздар? Эсептейм, өздөрүнүн себептерин. Ну, обычно это, конечно, право обвиняемых. Бул айыпкер шектүүлөрдүн укуктары, буну биз киреше албайбыз. Көрсөтмө бербөөгө булардын укуктары бар. Адвокаттар менен обычно линию защиты выстраивается, потом өздөрү эмне кылат, планомерно уже берет показания. Бул это обычная процедура. А вот теперь им сколько грозит по УК? А можете вот еще назвать конкретно, что им инкриминируется? Да, что инкриминируется? Покушение на убийство еще? Инкриминируется 130 статья, это покушение на убийство. Вот, эта статья предусматривает санкцию, сразу отвечу, от 10 лет до пожизненного лишения свободы. Только одна статья, да? Да, пока одна статья, да, вот основная. Она охватывает, там есть квалифицирующие признаки из хулиганских побуждений, группа лиц, все охватывает статья нового уголовного кодекса. Анан сагыныч, дагы бир тактоочу маалымат: ошо бөлүмүндө иштегендер, кызматкерлер билгенби ошо кылмышка шектүүлөр келе турганын же билген эмеспи? Мындай эки түшүнүксүз болуп атат. Нөөмөт бөлүмүндөгүлөр билген эмес, булар сразу эле келип атпайбы саат 4төчү. Анан айтып атпаймынбы, бул кечээ күнү алып келебиз деген, мурда күнү алып келебиз деген. Эми бул жанагы биздин өзүбүздүн иш аракеттерди да токтоткон эмеспиз, анан туугандар менен да сүйлөшкөндү токтоткон эмеспиз. Анан Алып келебиз деп ким айткан? Агасы байланышка чыкты деген. Ошол агасы менен сүйлөшүп аттык. Эми агасы баягы билесиздер да, азыр жумуштан кетпедиби, Чүй ички иштер башкармалыгында иштечү. Анан ошол агасы менен сүйлөшүп, түшүндүрүп, ошол агасы да издеп, анан ошол агасы байланышка чыгып, муну алып келдим деп туруп, анан ошол алып кирип атпайбы. Извините, а через встречное заявление можно будет, да, вот этот вопрос? Или это уже только Не играет. Вот, и на квалификацию и она не влияет. А почему дверь ГУВД была закрыта, когда они пришли? Ну, это режимный объект, двери постоянно закрыты, дежурный там сидит постоянно. А вот еще один уточняющий вопрос по избитому вчерашнему якобы сотрудниками милиции. Почему вы не знаете, это сотрудники милиции или нет? Ну, этот вопрос сейчас проверяется, вот мы тоже недавно узнали, сейчас проводится служебная проверка, а потом по результатам мне все. Ал боюнча да толук маалымат беребиз. Не, а видеокамеры там сняли, вы проверили, может, есть видео? Ал боюнча ошол отдельно толук маалымат беребиз да. Башка Скажите, анда пожалуйста, извините, а будут ли применяться какие-то дополнительные меры к сотруднику правоохранительных органов, который был уволен? Или только увольнение, и все, на этом закончили? Ну, это компетенция уже Государственного комитета национальной безопасности, производство которого находится дело по возбужденному по злоупотреблению служебным положением. Вот они будут и давать ему юридическую оценку в части его действий, есть ли в его действиях наличие уголовного состава преступления, либо нет. А так, По кадрам видно, что это как бы помощь в сокрытии преступления. Это тоже уголовная ответственность. Ну, мы не можем комментировать, мы можем отвечать только за свое уголовное дело, которое в нашем производстве. 11-кичи район ошого кыргызча айтып кетсеңиз, мушташ боюнча милиция кызматкеринин катышуусунда кыргызчасын айтып кетсеңиз. Ал боюнча Октябрь райондук ички иштер башкармалыгында азыркы учурда ЕРПП катталган, тергөө жүрүп атат. Андан тышкары служба внутренних расследований МВДнын тарабынан иликтөө жүрүп атат. Канча милиция Результаттар кызматкери тууралуу маалыматыңыз жок? Биздин, менин маалыматым жок. Ал жерде катышы барбы, сотрудниктер действительно барбы же жокпу, пока маалыматтарыбыз жок. Чоң рахмат да. Азыр эми ал акыбалы оор эле азыр, чындап айткандачы. Тамак ичип атып, бир нерсеси жакпай калса, кайра ошол келинчеги багып атат. Азыр көп кишинин ал жерге кереги жок экен. Эки гана, түнкүсүн бирөө, күндүз келинчеги, түнкүсү инисин гана карап атат да. Азыркы биз кирген учурда жооп бере албайт да, тааныбайт, тааныбай койду. Анан жана тамак ичип аткан маалда өзүнө жакпай калса, тиги келинчегинин бетине түкүрүп, ушундай немелерди кылып атат да. Анан азыр эми кудайдан тилеп отурабыз, баарыбыз эле ушу жакшы болуп кетсе экен депчи. Врачтар кандай диагноз койду, эмнелери жабыркаган, ошол боюнча айтыңызчы. Эми азыркы врачтардын койгону боюнча, мээси менен баш сөөгүнүн ортосунда куйган кан бар дейт да. Анан ошол убакыт керек, ошол акырындык менен кан тараган кезде өзүнө келет дейт да. Бети? Бет эми азыр эми көктөрү кичине тарап калды, бирок могу көзү тарабай атат да көзүнө, анткени аябай эки көзүнө удар жеген да. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, видеону көрүп атасыздар, кандай мыкаачылык менен, кандай зөөкүрлүк менен сабаганын баарыңыздар көрүп атасыздар. Жанакы Асылбек кайсы болот, жанакы кубалап кетип барып сабаганбы же биринчи чапканда жатып калганбы? Экинчиси, жанагы кубалап барып экөөлөп сабабады, ошондо бала да. Экинчи, тиги биринчи чапканда жатып калган жакындары бул жерде бар да, э? А, жок. Ал боюнча билдиңизби, ал бала кантип жанакы буламан бетине? Ал баланын эми ал акыбалы оор эле азырчы. Анын жанагы, мен ойлойм, жана агасы машинадан түшүп бери келатканда кастет менен чапты го депчи. Анткени машинадан түшүп, капюшонкасын, курткасынын чөнтөгүнөн кастет кийип туруп, анан чапты да, ошон үчүн жаак сынып кетти го деп ойлойм да. Бет сөөгүнүн баары майдаланган. Азыр ошо пластический операцияга даярдап атат да аларчы. Андан кийин анан башын карайт. Азыр челюстный да, аякта тиги баш мээсин карабайт экен. Азыр могу жаагы, анан бетинин көгү тараганда бетин операция кылып туруп, андан кийин анан мээ жагына өтөт экен да, баш жагына. Ал баланын аты Улан, э? Улан, Белеков Улан. Рахмат. Аке, бизге да кыскача айтып коюңузчу, суранычы. Жок, Асылбек. Мен карайм, экөөбүз карап турабыз. Мен келе интервью бердим, сен бердиң. Эже. Угуп атпайсыз азыр. Акыбалын айтасыз. Нарыраак туруп алыңызбы. Сиз азыр Асылбектин балдызы болуп турбайсызбы, карап атасыз да. Анын абалы кандай? Абалы ошо 5 күн комада жатканда, алтынчы күнү бизге срочно палатага которуп берди. Себеби көзүн ачкандан кийин эми эки жакта реанимацияда билесиздер кандай болот. Ошондуктан бул уже психический кеткенден кийин лучше палатадан өздөрүңүздөр карап бергиле деди. Биз врачтардын макулдугу менен өзүбүз карадык, азыр карап атабыз. Ошо биринчи күнү эч кимибизди тааныган жок, жанында ошо жолдошун, өзүнүн өмүрлүк жубайын тааныган жок да. Экинчи күнү уже тааныптыр да, эртеси келип көзүн ачкандан кийин тааныптыр. Бирок болгон бир гана ошо өзүнүн жубайын таанып атат, андан кийин эч кимди тааныбай атат да. Бирок биз үч эле киши кирип карап атат. Себеби деген мындай туура эмес сөздөрдү укса эле мындай агрессивный болуп калыптыр да. Состояниясын айтканда, жакшы, тамак ичип атат, бирок эс тутуму башкача да. Мисалы, кичинекей лялечкадай багып атабыз биз азыркы таптачы. Бетинин абалы кандай? Бетинин абалы, мурду сынган деп атышат. Ошо көзү еще дагы кечээ ошо лор келди да, окулист келип көзүн такыр эмете албай коюшту, диагноз бере албай коюшту. Азыр биз айта албайбыз, биринчи кишинин өзүнө келсинчи деп, биякты кара десе, тиякты карап атат, көзүнүн ичин айткан жок да бизге. Уландын абалы боюнча да айтып кетиңизчи, биякта уландар. Уландын абалы аныкы деле аябай оор. Өзүнүн эси болсо дагы, анын бет жаак сөөктөрү бүт талкаланып, бырчаланып калат, бырчаланып калган. Анан тишин болгон эт эле кармап турат да азыркы таптачы. Эми ушу эт кармаганга чейин болгондон кийин мен билбейм, ушу сот өкүмү буларга кандай чара көрөт. Ушу мамлекет тарабыбыз жакшы, ушуларга жакшы жаза берсе, бүт кыргыз элибиз колдоп атат. Ушу баарына чоң рахмат. Бишкек шаарынын ушу ички иштер башкы башкармалыгына дагы биз ушу жакшы иштеп, өздөрүнүн «дело чести» деген сөзүнө туруп кармап беришти, биз ыраазыбыз. Далбаева Айзада. Ким? Далбаева Айзада. Рахмат. Берки эже, үчүнчү балачы жакшы эле? Үчүнчү бала жакшы эле. Эми ал бир эки удар алыптыр, ал жүрөт жакшы эле.